Ошол чип жөнүндө бир видеоролик коюп берем, ошону көргүлө, анан өзүм оюмду айтам. Киши мына сарорубуз установка кылат экен эменичи, кыскасы, GPS датчик, мынага окшогон датчик установка кылат экен. Азыр уже видеого дагы тартты, ана эркин таксиге чыгат ушул киши. 2,5 миң болгону ошо. Эме вообще центрде жакшы иштеп калат, навигатор өчпөйт экен вообще. Центрде навигатор өчпөйбү экен вообще? Өчпөйт экен да навигатор. Работает почти как раньше, на 90%. 90%. Кыскасы, баягы центрде кыйналгандар, мен ссылкасын таштап коем, номерин. Азыр видеону тартып, видео чыгарса, кайрыла берсе болот да. 2,5 миңден акчасы дагы жөндүү экен. О, аркага бирди коет экен, алдыга бирди коет экен. Урматтуу мекендештер, чип туурасында: бул чип 99% иштебейт, 100% деле иштебейт, 50-50 десек болот. Кээ бирде иштейт, кээ бирде иштебейт. Бул нерсени 2,5 миңге сатып алыш өзүңөрдүн ыктыярыңар десек болот. Если акчаңар не жалко болсо, сатып алгыла и көргүлө. Мына мага бесплатный берилген бул нерсе, мен просто ошону сайып койгом. Ну, жардам берсе берет, бербесе жок. Кыскасы, анан 100% деп эч ким кепилдик бербейт. Мени лично өзүмдүн акчам болгондо ушул нерсени сатып албайт элем. Демек, достор, түшүндүңөр да, сатып алыш керекпи, сатып албаш керекпи. Ошол. Анан өзү центрге күнүнө бир эки үч жолу киресиң, туурабы, клиент алган. Ну, бул болсо деле по любому катыйт. Анан зачем бекер эле алып, расход кылып 2,5 миңчи? Аңар 2,5 миңди пайдалуу нерсе иштеткиле.